Ассаламу алейкум, урматтуу Багыстыр Кыргызстан каналын көрүүчүлөр. Кутман күнүңүздөр менен. Биз бүгүн Баткен областынын Кадамжай районуна караштуу Кызылбулак айылынын Мусулманкулов Алымбек агайдын алма сактоочу жайындабыз. Кичинекей логистика деп койсок болот бул жерде. Бул жерде айтайын дегенибиз алма эмес. Туугандар, биз кыргыз алмуруту. Кыргызский зимний деген нак боюнча тартуу көрсөтөбүз. Контент ушул боюнча болот. Агай, бүгүн ушул нактарды канчадан саттыңыз? Мен ушул нактар канчадан кетти? Жума күнү ошо Полаткан базарына алып бардык. Ушул алмуруттар 150ден кетти, 150-130дан. Саттык майдарагыны 130дан, чоңуну 150ден саттык. Бул өзү алмурут март-апрель айларында даамга кирет. Жаңы пышканда өтө катуу болот. Анан даамы бул коон сыяктуу болот да. Коондун даамын бергенде болуп барат, жакшы. Даамы өтө таттуу. Жакшы, кышында жакшы турат. Бул накте мурда бизде ата-бабаларыбыздан кайым калган бардыгыбызда эле бар. Бирок негедир базары мурда жакшы болгон эмеспи же кандай? Негизи бул көп эмес да, массовый. Бул негизи ошо мурдатан эле бар эле, сорт аз экен да бизде, айылдачы. Бирок сакталышы жакшы турат экен. Көрүнүш андай вид анча жок болсо деле мындай. Бирок даамы жакшы экен да мунчу. Сакталышы жакшы турат. Ошол май айындыга чейин бара берет экен да булчу турганда. Азыр сиз айтып кеткендей коондун даамын берет да, булчу баягы жегеңде кычыр-кычыр деп баягы шириндүүлүгү, дамдуулугу өтө жакшы. Чоңдугу дагы жакшы эле, 100 граммдан нары 150 граммга чейин. Эң чоңдор бир 300 граммга чейин болгондорду көргөнбүз. Тышы мындай кодуракай жакшы эмес да, анан бирок сарыктыгы түшү жакшы болбогон менен даамы өтө сонун да, базарга жакшы тартат. Жеп көрүп алышат да көбүнчө. Муну жеген адам обязательно сөзсүз түрдө муну кайтып издеп барып алат. Анан жебегендер муну сыртына карап туруп, бул баягы соолуп калган турбай деп кете бериши мүмкүн да. Туугандар, мына ушул алмуруту кыргыз алмуруту аты дагы. Чоң бак кылса болот да, мунун жакшы жери чирип кетпейт. Кышы менен майга чейин сактап алып чыкса болот. Сактоого аябай жарактуу. Эгер ушуну эл жеп көнсө, ушунан объем болсо, чоң көлөмдө болсо, демек муну дагы экспортко чыгарса болот. Бизде мындай чоң бактар жок да, бирин-серин эле бир семьяда, бир үй бүлөдө кеминде 2-3 төн эле ушундай алмуруттары бар. Кандай кеңеш бересиз буну элге? Базар өтөт. Тиксе болот, базарга өтөт. Көп болсо келет клиенттер. Кардар болот. Аздыгына байланыштуу кардар аз, бирок ошол базарга алып барып сатабыз. Көчөтү тапса болобу? Көчөтүнү тапса болот. Кокус эл сурап калса, баягы болот, нодасынан алып. Нодасын сизде сураса бересиз да. Ооба да. Агай, нодасынан берем дейт. Эгер сиздерге кокус ушундай нак алмурут издеп жүргөн болсоңуздар, ушуна тийиңиздер. Базары жакшы экен, 150 сом. Бүгүн базарга барганда көрүшүп айтты, ошо нодасынан бересиңби дедилер, ооба беребиз деди. Келип ала бересиздер. Мына туугандар, мына ушул накты эгиңиздер. Эгилүү схемасы, эгер тамыры полукарлик боло турган болсо 4-2 тиксе болот, болбосо 5-4, 5-5, 5-6 аралыкта тиксе болот. Сууну алмадай эле талап кылат, алманы кандай караса ошондой эле карайт. Муну кантип дарылайсыз, кантип карайсыз? Азыр мунда мен курт көрбөдүм бирок. Кандай каселдери болот мында? Ошондо муну убагында дарылабасак ушундай кичине неме түшүп кетет, мындай торлоп калышы мүмкүн. Торлошу мүмкүн ошондой. Мындай болуп кичине торлошу мүмкүн да. Жакшы дарылап караса, моундай болуп жакшылап, жакшы таза болот. Неме болуп, ушундай таза болот. Кайсы айда тересиз муну? Муну ошол августта өзү түшө баштайт да, биринчи түшө баштайт да. Бирок ошол мезгилде түшө баштайт, бирок жегенге болбойт да, өтө катуу болот. Мен иштесең чындап калат. Ооба, мен биринчи жолу немесин мөмөсүн алганда алып туруп иштеп көрсөм катуу экен,
муну дымдап койдум да, дымдап коюп 15 күннен алсам, 15 күннен кийин дагы эле ошондой катуу экен да. Вообще көрсө бул кышында ушул айларда, короче, февраль, март, апрелдерде дамга кирет экен да бул. Ошондой неме экен. Мен деле башында билген эмесмин муну. Майга чейин сактаса болот да. Майга чейин сактаса турат экен бул жөн эле. Муну туугандар баягы дымдап ороп койсоң деле, жылуу жерге койсоң да баары пышпайт. Пышпайт экен. Бул мартта бар жумшай баштайт экен. Азыр да кадимкидей муз сыяктуу катуу. Каттык. Мына туугандар, агай нодасын берем деди.